Panda, panda, panda. I got broads in Atlanta, twistin' dope, lean, and the Fanta. Credit cards and the scammers, hitting off licks in the bando. Legacies, family, wait and see the Салам, достор! Бүгүнкү видеороликте мен силерге оюн ойноп акча табуу жолун көрсөтүп коеюн. Достор, бул сайттын аналогдору көп, ошондуктан ал лохотрон сайттарга кирип калбаштыктан үчүн видеонун астында ссылка менен киргиле, достор. Ошол силерди официальный сайтка алып келет. Если силер өзүңөрчө лохотрон сайтка кирип алган болсоңор, мен жооп бербейм, достор. Бул сайт, достор, 10 жылдан бери иштеп жатат. Бул сайтта дүйнөнүн бүт четиндеги адамдар ойносо болот. Достор, бул жерде техподдержка дагы бар, 24 саат иштейт, каалаган сурооңорго жооп берет. Достор, регистрация кылганда эч качан корректный данныйларыңарды жазбагыла, мындайча айтканда, ката данныйыңарды жазбагыла. Анткени акча чыгарганда силерге ошол керек болот. Силер реальный данныйыңарды жазсаңар, акча чыгарганда силерден паспортуңарды сурап калышы мүмкүн. Акча көп утсаңар, мисалы, 10 000, 20 000 утсаңар, силер сени ушул адам экенсиңби же жок бекенини билиш керек да. Бул сайт же телефон кылат, же болбосо ошол паспортуңду көрсөт дейт. Анан сүрөткө тартып жөнөтөсүңөр, анан сразу акчаңарды без проблем чыгарып берет. Ошол, достор, бул сайтты өзүңөр статистиканы көрүп турсаңар, выигрыш на сумму деген жерди көрсөңөр, просто, достор, 3 миллиард, достор, 32 миллиард, ошончо акча утулган бул сайттан. Бирок бул 42% болуп эсептелет, ошонун 8 проценти сайтта калган. Бул жерде, достор, кыргыздар дагы өтө көп, силер дагы билсеңер керек бул сайтты. Бул сайтта каалаган играңарды ойносоңор болот жана өзү игралар бар, дурак, домино окшогон оюндарды реальный адамдар менен ойносоңор болот. Достор, регистрация кылганда силерге 19 рубльдан 24 рубльга чейин бонус берет, ошол акча менен да ойноп көрсөңөр болот. Достор, мен силерге азыр бул сайтка киргенде эмне кылыш керек? Достор, если акча чыгарам десеңер, снять дегенди басасыңар. Если акча киргизем десеңер, бул сайтка пополнить деген басасыңар. Достор, бул сайттан если бонустан уткан болсоңор, Payeerден болгону 6 копейка, достор, 60 копейка толтурасыңар дагы, акчаңарды кеңири чыгарып ала бересиңер. Бул сайт 100% төлөп берет. Техподдержкага жазасыңар, алар өтө тез жооп берет. Достор, бир минут ичинде силерге уже жооп берет каалаган сурооңорго. Достор, ушул мен жазып атканды силер дагы жазасыңар дагы, отправить деген басасыңар. Можно пройти верификацию деп, достор, алар да, можно, ушундай ушундай деп айтат. Силер болгону паспортуңарды сүрөткө тартып, өзүңөрдү кошуп тартып жөнөтөсүңөр. Паспортуңарды дагы отдельно качественный кылып жөнөтөсүңөр, анан силерге полный игра доступный болот. Достор, анан акчаны чыгарганда силерден эч кандай суроо сурабайт, кеңири чыгарып жиберет. Достор, бул жерде игранын түрү көп, каалаган играңарды ойносоңор болот. Мына, 21 очко деген игра бар. Достор, бул өтө жагат мага, бул играны көптөр түшүнсө керек. Мага 17 очко түшүп калды. Достор, мен стопту басып, азыр игрунга карта тандайм. Достор, аныкы 23 болуп кетти, мен уттум, 20 рубль болуп калды. Так, достор, бул жерде эң популярный игра Камикадзе 2 болот. Достор, ушул игра просто, мындайча айтканда, лидер да. Достор, баардыгы ушул сайт, ушул иградан акчаны иштейт. Достор, мен бул игра жөнүндө стратегияларды дагы жакында каналга киргизе баштайм. Так, достор, бул сайтта мен 2013-жылы регистрация болгом, көп жолу уткам. Достор, мен биринчи жолу ойногондо бул сайтка ишенген эмесмин, болгону 19 рубль, ал маалда, достор, 8 рубль берчү эле бонус. Ошол 8 рубль менен 1600 кылам, ошону реально чыгарып берген. Мен скриншот тапсам, ошону киргизип коем, достор, чыгарып бергенине. Ишенбесеңер, өзүңөр деле кирип көргүлө. Достор, бонустан утуп алсаңар, кеңири чыгарсаңар болот. Бирок, достор, көп аккаунт регистрация кылбагыла. Силер эки аккаунттан ашык, ой, бир аккаунттан ашык регистрация кылсаңар же эки жолу эле регистрация кылсаңар, уже акчаңарды бул сайттан 100% чыгара албайсыңар, если администратор билип калса. Так, ушул Орел решка деген игра жагат. Достор, бул жерде, мисалы, 1 сомдон коюп, жеңилген сайын көбөйтсөңөр, по любому бирөө түшүп калат. Достор. Мисалы, 1 рубль решка коюп жеңилсеңер, 3 рубль коюп жеңилсеңер, 5 рубль, ошентип кете берсеңер, бул сайтта утсаңар болот. Достор, бул игра честный, себеби бул жерде zip архив менен MD5 деген результат бар. Бул, достор, ал файлды скачать этсеңер, анын ичинде уже жооп болот. Силер ойной туруп, ставка коюп туруп скачать этесиңер ошон. Анан оюн бүткөндөн кийин пароль берет. Ошол пароль менен скачать эткен файлыңарга кирсеңер, ошол уже игранын результаты чыккан болот. Ошол, достор, кирип попробовать этип көргүлө. Кийинки видеого чейин көрүшкөнчө.